Кыргыз Республикасынын финансы министри Алмаз Бакетаев Кадамжай райондагы бир катар социалдык объектилер менен жеринен таанышты. Жумушчу сапардан алкагында министрге мамлекеттик бюджеттен каржыланып курулушу бүтө элек объекттерди Кадамжай райондук мамлекеттик администрация башчысы Аким Котбеден Шакиров тааныштырып, мамлекеттик органдар тарабынан аткарылып жаткан иш-чаралар тууралуу маалыматтарды берди. Алгач Учкоргон жалпы дарыгерлер практика борборунун балдар бөлүмү жана балдар реанимациясы үчүн курулуп жаткан имараттагы курулуш иштерин барып көрдү. Аянты 1200 чарчы метр 2 кабаттуу имарат мамлекеттик курулуш агенттиги тарабынан жүргүзүлүп, 56 миллион 900 миң сомго Кубай жоопкерчилиги чектелген коому тендерден уткан. Ушул күнгө чейин 37 миллион акча каражаты бөлүнүп, жумуш 90% аяктаган. 2023 болсо республикалык бюджеттен 15 миллион сомдук жумуш аткарылды. Финансы министри Бакетаев толук бүткөрүү үчүн калган каражат бөлүнүп бериле тургандыгын билдирди. Учкоргон ооруканасы боюнча дагы маселени өзүңүздөр көрдүңүздөр, ал жерде дагы кичине иштин солгун жүргөнүнө байланыштуу акча каражаттары боюнча дагы маселе жок. Аны дагы эртең дүйшөмбү күнү подрядчы менен сүйлөшөбүз. Курулуш иштерини мен өзүм жеке көзүм алам. Кээ бир подрядчылардан ушул жумушчулар аз болгондуктан кичине кечеңдеген учурлар да бар экен. Алар боюнча мен мына Алмаз Кушбекович менен сүйлөшүп, дүйшөмбү күнү мен бардык ушул подрядчылардын директорлорун өзүмө чакырдым. Чакырып туруп, анан Алмаз Кушбекович менен да кайра сүйлөшүп, алардын жумушчуларын көбөйтүү боюнча, анан иштерини илгерилетүү боюнча маселелерди коебуз. Мындан соң Масалиев айыл өкмөтүндөгү Тегермеч айылында курулуп жаткан 275 орундуу Мадарипов атындагы мектептин курулушуна барды. Аталган билим уясын курууга республикалык бюджеттен 73 миллион сом тендер аркылуу берилген болсо, жумуш 30% аткарылган. Быйылкы жылда 5 миллион сом курулушка каражат бөлүнгөн. Ошондой эле капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүү планына Масалиев айыл өкмөтүндөгү Козубаев атындагы мектепте киргизилген. Финансы министри билим өргөнүн учурдагы абалын көрүп чыгып, жергиликтүү администрация башчысы менен биргеликте долбоордун сметалык баасын кайрадан карап чыгуу тапшырмасын берди. Азыркы учурда биздин эшик терезелерибиз эскилиги жетип, чирип калды. Анан биз электр энергия менен жылытабыз, электр энергиябыз аябай эскилиги жетип, мына турбаларыбыз, шлактар толуп ысытпай калгандыгына байланыштуу ушул электр энергиядан көмүргө өтүү максаты болуп атат азыр бизгечи. Министрдин иш сапарынын жүрүшүндө 2015 жылы курулушу башталып, бирок токтоп калган Саттаров атындагы мектептен кабар алып, курулушун толугу менен бүткөрүү үчүн кошумча каражат бөлүнө тургандыгын маалымдады. Ал эми быйылкы жаңы окуу жылына пайдаланууга бериле турган мектептердин бири Ак Турпак айыл аймагындагы Жаш Тилек орто мектеби. 2014 жылы курулушу башталып, бирок каржылоо маселесинен улам бүткөрүлбөй калган. Билим уядагы курулуш иштеринен кабар алып, мектеп октябрь айларына барып толугу менен бүткөрүүгө каржылык маселеси чечиле тургандыгын белгиленди. Негизинен курулуш бүтүп калды. Отделочный работалар, полдор калды, майда иштер 26 миллион сомдук жумуш аткарышыбыз керек. Сметалык баасы жарпы 87 миллион. Азыр 26 миллион мына Министерство финансы тарабынан чечилип атат. 2-3 күн ичинде боло турган болот акча. Эгер акча биздин счетко түшүп калса эле биз бүтүрөбүз, сапаттуу кылып турган. Жаш Тилек мектеби 1 сентябрга ачыш өзү пландап баштадык эле, бирок кичине графиктен кечигет. Себеби булардын жана каржылоо булактарында кичине мүчүлүштүктөр бар экен. Аны каржы министри дагы, анын адистери дагы ошол жерде чечип беришти азыр. Быйылкы жылда Кыргыз Республикасынын президентинин жана министрлер кабинетинин чечимине ылайык курулушу токтоп калган социалдык объектилерди толугу менен жана тез ыргакта бүткөрүү тапшырмасы коюлган. Белгилей кетсек, бир нече жылдап курулушу үзгүлтүккө учурган Кадамжай район аймагындагы бир катар объектилер кайрадан курулушу жанданды. Кыргыз Республикасынын финансы министри Алмаз Бакетаевдин жумушчу сапары андан ары облустун башка аймактарына карай уланды. Алтынай Шабидинова, жаңылыктар.